Ассаламу алейкум, туугандар! Бүгүн бизде обзордо Аванта 2020га 2021 жылкы 1.6 бензин. Машинанын состояниясы жакшы, бир эки деталинде гана освежеванный краскалар бар, калганы таза. Машинанын сырткы көрүнүшүндө эч кандай светтен отличать этилген, кырылган, чийилген жерлери жок. Бир гана могул жерлеринде бир аз краска көчкөн жери бар, бул мелочь. Дароо эле айтып коеюн, комплектациясы орто, монитору гана жок, калган нерселери бар. Ушул мындай күйүп турган, бул дагы опция болуп эле эсептелинет, бул дагы жок кээ бир машиналарда, бирок бул машинада бар экен. Монитору гана жок, мониторун коюп койсо болот, 250 доллар болот, как родной да. Машинанын ичи сонун, кеңири, таза, лишний бир эч нерсеси жок, ковролин айрылган, жыртылган жерлери жок. Машина бесключевой доступ, удержание полосы бар, мультируль бар, подогрев сидений астыңкылары бар, подогрев руля бар. Бир гана ушул жерде монитор гана жок, бул мониторду да коюп койсо болот, это бир 200-250 доллардын айланасында. Машинанын пробеги, родной пробеги 73 000 пробег. Ушундай, туугандар, машина өтө резвый машина, состояниясы өтө жакшы, салондору да таза. Ушундай, туугандар. Машинанын анда мен сиздерге краскасынан баштап көрсөтүп берейин. Краскасын бисмилла рахмани рахим деп, 181, 152, 150, родной краска. 121, 105, родной краска, 105, 116, родной краска, 94, родной краска, 103, 105, родной краска, 100, 101, родной краска, 202, ошол жерде бар, 246, крылосунда 196, 259, 181, ушул эшикте 150, биягы родной, 158, 153, родной, 138, родной, 110, родной, крышасы да родной жана текшергенбиз. Машинаны карап өтсөк, ушу оң жактары, арткы эшиги менен арткы крылосунда крашеный деталь бар, калгандары таза буюрса. Машинанын состояниясы өтө жакшы. Ушундай, туугандар, дөңгөлөктөрүнүн да состояниялары өтө жакшы, 80 пайыздан жогору бар. Машинаны мен сиздерге азыр капотун ачып көрсөтөйүн. Мынакей машина, стикерде 2020, Кореяда 2020, 21 деп эсептелинет булар. Ушундай, туугандар. Мынакей 1.6 объемдогу мотор. Мотор өтө экономичный. Родной герметиктеринде, родной стикери менен, капот чечилген эмес. Лонжерон таза, урулган эмес. Бул жак лонжерону да таза, мынакей. Чашкалар чечилген эмес, капот чечилген эмес. Ушундай, туугандар. Багажникти да көрсөтүп коеюн дароо эле. Мынакей багаж өтө чоң. Мынакей буларда запаска болбойт, ремкомплект менен насос болот, электронасос. Прикуривательге сайып, машинанын жел чыгып калган жерден үлөтүп алып кете берсеңиз болот. Мынакей көрүп турасыздар, родной герметиктер полностью. Бул жагы да родной герметик. Бул жагы да родной герметик, чечилген эмес. Машина өтө таза. Туугандар, албетте, ушуну сунуштайбыз биздин өзүбүздүн клиенттерибизге. Өзүңүздөр билгендей, биз дагы машинаны карап, тандап жүрүп, эгер бизге жаккан болсо гана биз клиенттерибизге сунуштайбыз, туугандар. Ошондой, туугандар, кимге ушул машина жага турган болсо, бизге личка кайрыла бересиздер. Ушундай.